бүгүнкү күндө эгерде экс-президент президент болгон учурундагы кылмыш иш аракеттери кылмыш деп табылса, анда жоопко тартыш үчүн аны экс-президент деген макамдарды алып ташташ керек. Ал үчүн 3/1 депутаттар сунуштап, башкы прокурор өзүнүн корутундусун берип, анын 3/2 депутаттын чечими менен алып койсо болот. Бирок кечээги сүйлөгөн сөздөр ал экс-президент президент болгон эмес учурунда. Демек ал прокуратура биз талкуулап атканда айткандай, ал бүгүнкү иш аракеттер эч кандай жанакы мыйзамга мыйзам менен регулировка болбойт да. Бүгүнкү кылган кадамдар үчүн жөнөкөй жаран катары жооп берет ал. Бүгүнкү күндө тергөөчү болобу, башкы прокурор болобу, ким болсо да жоопко тартса болот да.